Бүгүн белгилүү дин аалымы Чубагажы Жалилов көзү тирүү болгондо 46 жашка чыкмак. Ал былтыр пандемиянын курмандыгы болду. Буга байланыштуу Спутник Кыргызстан маалымат агенттиги Чубагажынын сүрөттөрүн топтоду. Мурдагы муфтий былтыр 11-июль күнү 2 тараптуу пневмония менен оор абалда ооруканага түшүп, тилекке каршы реанимациялык аракеттерге карабастан көз жумган. Чубагажы Жалилов 1975-жылы 21 январда Жалал Абаддагы Базаркургон районунун Мундуз айылында мугалимдин үй бүлөсүндө туулган. 1996-жылы Кыргызстандагы Ислам университетин, 2000-2006 жылдары Сауд Аравиядагы эл аралык Ал-Кур университетинде жогорку билим алган. Чубагажы 2005-2007 жылдары бүткүл дүйнөлүк Ислам лигасынын Орто Азия боюнча эксперти катары эмгектенген. Ал эми 2010-2012 жылдары Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгын жетектеген. Андан Аалымдар кеңешинин мүчөсү катары эл кыдырып, насаатын айтып жүрдү. Ошондой эле окуу жайларда мугалимдикти аркалаган.